Сөз эркиндиги! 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 Реалдуу реформа! Реалдуу реформа! Реалдуу реформа! Реалдуу. Интернеттен көрүп атабыз, угуп атабыз. Коррупцияга каршы деген, менин билишимче, ошондой тема. Туура, келечек жаштардыкы. Жаштар өз келечегин өз колуна албаса, анан буларды ойлогон киши жок. Кыргызстандын өнүгүшүнө баардык тараптарга ушул коррупция тоскоолдук болуп, ушул кедергисин тийгизип атат. Очень хочется развиваться дальше, не стоять на месте. Но мы видим, что все события, которые происходят сейчас, они очень нас всех тормозят. Ну, а мы тормозить не хотим, мы хотим идти дальше. Эл менен Мына Кыркчородо маалымат Коррупцияга каршы. Подошел сам. Замир байке, Кучурбаев, он это руководитель движения Кыркчоро. И он хочет создать. Башкаларга мен өзүм балдарыма кепилдик берем. Болду. Мен дагы айтып атам, Кыргыз чоролор коомдук бирикмеси, Кырк чоро, мына азыр Манас атанын айкенин астында турат. Алар сөз эркиндигин колдоп келди, коррупцияга каршы күрөшөбүз деп келди. Болду анда, биз менен эле мнение быз бир экен, ошол тепте калалы. Суды на мыло! Суды на мыло! Сөз эркиндиги! Сөз эркиндиги! Биз мыйдан менен сыйлаган адамдар бар. Ошон үчүн силерге рахмат. Биз силерге ишенип келип атабыз бияка. Биз милицияга рахмат. Чтобы вы